Ассаламу алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Акыркы убактарда көпчүлүгүбүздүн эле көңүлүбүз ушул кызыктырып турган бул валюталар курсу болуп атат. Сомго карата ошол доллардын жана рубль жана башка мамлекеттердин валюталары канча болуп атат экенин мен дагы ушул видеону тартып коюуну чечтим. Көпчүлүгүңүздөргө кызыктуу эле болот деп ойлойм. Алдын ала видеобузга лайк басып коюңуздар жана комментарий да калтырып коюңуздар, ушундай видеолорду кызыктуу болсо тартып туруңуздар деп. Биз сиздерге үзгүлтүксүз тартып турганга дайым даяр болуп турабыз. Бир нече банктын канча болуп аткан экенин көрсөтө кетейин. Бүгүн 4-март 2022-жыл, Ош шаарындагы мынакей так ортосунда турабыз. Араван аялдамасы деп коебузбу, ошол жакта, Банк Компаньондо доллар жакыныраак кылып көрсөтөйүн. Сиздерге дагы жакшыраак көрүнбөшү мүмкүн. Эми баягы оозекиде айта кете берейин: 96 сом 50 тыйын бул сатып алуу жана сатуу болсо 98 сом 50 тыйын. 1 евро 106 сом, сатуу 109 сом. Орус рублю 0 90 тыйын экен, сатуу 1 сом 10 тыйын жана казак теңгеси 15 тыйын, сатуу 23 тыйын болуп жатат. Дагы бир банкка келдик. Ошол эле Банк Компаньондон 50-60 метр алыстыкта эле жайгашкан Оптима банкта. Оптима банкта болсо 1 доллар 96 сом 50 тыйын, сатуу 98 сом 50 тыйын, евро 106 сом 50 тыйын, сатуу 109 сом 50 тыйын, орус рублю 90 тыйын, сатуу 1 сом 10 тыйын, казак теңгеси 16 тыйын, сатуу 22 тыйын болуп жатат. Эми мындай бат ушул валюталардын курсу сомго карата жогорулаганы, рубльдун түшкөнү көпчүлүгүбүзгө эле мындай терс таасирин берип атат деп ойлоймун. Комментарийге жазыңыздар, сиздердин оюңуздар кандай, сунушуңуздар, пикир калтырыңыздар. Эми келечекте ушул кайтара эле мурдагы эле курска түшүшүн каалап кетебиз. Ошол кайтара стабилдүүлүк алып келе турган бул эми ошол Украинада жагдай болуп атат. Ошол жакта стабилдештирилип калса, тынч болуп калса, ошол кайтара доллар түшүп, рубль бир аз көтөрүлүшү мүмкүн. Эми дагы бир банк, бул Банк Азии. Сомго карата валюталар курсун дагы көрүп коюңуздар. Дээрлик өзгөрүүлөр деле жок. Мында деле 97 сом сатып алуу, сатуу 98 сом 50 тыйын, евро 106 сом, рубль сатуу 109 сом, рубль 90 тыйын, сатуу болсо 85, 1 сом 85 тыйын экен. Бир аз кичине башкачараак экен. Ошол эле теңге 15 тыйын, сатуу 20 тыйын болуп жатат. Мынакей дагы бир банкка келдик, Дос Кредо банк. Бунун эми таблодогу валюталар курсун айта кете берели. Мында дагы доллар 97 сом сатып алуу, сатуу 98 сом 50 тыйын, евро 107 сом, сатуу 110 сом, рубль 85 тыйын, бул жерде бир аз төмөнүрөөк экен, сатуу 1 сом 11 тыйын, казак теңгеси 13 тыйын, сатуу болсо 20 тыйын болуп жатат. Ушул Дос Кредо банктан бир аз ылдый түшкөндө эле, бир 40 метрдей, Эко Исламик банк бар. Ошол жактагы курсу дагы. Көрсөтө кетейин сиздерге, көбүрөөк маалымат алыңыздар сиздер дагы. Эко Islamic Банк бул жакта бир аз башкачараак экен. Доллар сатып алуу 97 сом 98, 97 сом, сатуу 98 сом 30 тыйын, рубль 85 тыйын, сатуу 1 сом 10 тыйын, евро болсо 105 сом, сатуу 108 сом болуп жатат.